Кут Келди тасма студиясы тартуулайт. Мухтар Атаналиевдин тасмасы. Билим алсын дедим. Эмне үчүн мага айткан жоксуңар? Өмүр адамга сыноо үчүн берилген. Бул сөздү улуу адамдардан көп эле угуп жүрөбүз. Бирок адам жаралгандан бери канча мезгил Мен сени жакшы өтсө да, көрөм. негизги максатыбызды унутуп, бакыт издеп, алыска алыска ата бабалар туулуп өскөн жерди таштап кете бермей адатыбыз калган жок. Учкан уябыз таар көрүнүп, кенен ааламды эңсеп келебиз. Я не ожидала такое от тебя. Ойлобогон кадамдарга барып, өзүбүзгө эле эмес, айлана чөйрөбүзгө зулум, кайгы алып келишибизди байкабай да калабыз. Ай, кызым. Ассалому алейкум. Бир жарык күн келет, бардык кылган жамандыктарыбыз унутулуп, жашообуз өз ордуна түшөт деп ойлойбуз. Жүрөктөгү бузукулукту эч ким билбейт, сезбей да калат деп катуу адашабыз. Да все, что я сделал в этой жизни, это только ради вас. Вы это должны знать. Режиссер Медин Учкеев. Байке, элде күнөө жок, байке. Мына шрам көрдүңбү? Бул шрам кыргыздарды бириктирейин деп жүрүп болгон. А бирок кыйынчылык келгенде өз жанын курмандыкка чалып, жардамга чуркагандар да бар. Алар ардакталууга, арзууга, жакшы жашоого татыктуу. А чынында алар бул дүйнө акыретте бир болобу же жокпу, бир гана Алла Таалага, улуу жаратуучубузга гана белгилүү.